Баласына камкорчу дайындап айташта өлкөдөн чыгып кеткен ата-энелерге же болбосо мигранттардын жоопкерчилигин кароо боюнча тиешелүү мыйзам долбоору коомдук талкууга чыгарылды. Бул негиздемеде көбүнчө мигранттардын балдары психологиялык эмоционалдык стресске кабылып, ал тургай турмуштук оор шарттарга туш болуп калып жатканы себеп катары көрсөтүлгөн. Ал эми балдарды алып калган туугандарына же жакындарына юридикалык эч кандай милдет жүктөлбөгөндүктөн өз кезегинде мамлекет тарабынан балага кам көрүүнү дагы татаалдаштырууда. Мындан улам эмгек социалдык коргоо жана миграция министрлиги балдарына камкорчу жана көзөмөлдөөчү дайындабай туруп иштөө үчүн өлкөдөн чыгып кеткен ата-эненин жоопкерчилигин күчөтүүнү сунуштап жатат. Эгерде ата-эне же аларды алмаштыруучу адам балага камкорчу көзөмөлчүлөрдү аныктабастан, бул жөнүндө камкорчу жана көзөмөлчү органдарга кабарлабастан баласын 15 күндөн ашык калтырып кетсе, тарбиялоо боюнча милдеттерин аткарбагандыгы үчүн 15,000 сом айып салуу сунушталууда. Айтмакчы, ушул жылдын биринчи кварталында мигранттардын балдарын аныктоодо 287,150 үйдү кыдырганда 84,542 бала аныкталган. Анын ичинен 42,648 тиешелүү документтери жок туугандарына жашап жүргөндүгү белгилүү болду.